Ассалому алейкум, ардактуу Кош кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандастар! Биз бүгүн ордолуу Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, кыргыз чекте турабыз. Кыргыз чектен Калыбектен бир чек чейген, бир дерзкий өспүрүм сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай өспүрүм чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Өзүңүздөр байкагандай эле, ар дайым эле Калыбек пай, пай, пай дечү өспүрүмдөр чыгарып жүрөт. Мунусунда кандай өспүрүм келди, чогуу күбө болобуз. Калыбек, ассалому алейкум! Ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшы, саламат? Жакшы, рахмат. Өспүрүмдүн бир сындуусу, күчтүүсү келип калыптыр дагы, жаныбар. Кудай кааласа, ака. Эми ар дайым эле бир жакшы өспүрүмдөр чыгарып жүрөсүң. Бул чыгарылышта да өспүрүм деп калдык. Жашынан баштайлычы мунун. Сүрөт экен, жаныбар сынды жараткан берип коюптур. Мунун жашы мына тишин тартып, анан неме кылабыз. Жашын. Тишинен. Тишин таза ачык. Бир көрсөтүп коеюн. Жашы азыр 1,5 жаштан өттү, ака. Жазга 2 болот. Жазга 2. Жазга 2 болот. 1ден өттү, 1,5 жаштан өттү. Казыктары, туяктары таза, жаныбар. Таза, ака. Төрт казыгы таза. Төрт казык, үч туягы ак экен. Таканы кагып коюпсуң. Таканы кактык. Көкүрөктөр, жаныбар, бир чоң аттай эле го көкүрөк. Көкүрөктөрү, мына аркалары, сорлары бир көрсөтүп коеюн. Ушундай секейин бастырчы. Мына арка алдыны көрүп турасыздар. Бир өспүрүмдүн күчтүүсүн, сүрөтүн издегендерге Калыбектен чыгып атат. Тарбиясы дагы келип калган окшойт. Мындай басыштары дагы өтө Жакшы, ака. өтө крутой басат го жаныбар, башты бийик кармап. 15 күн ояк болду бул мингенинечи. Жаңы мингиби? Жаңы минги, ака. Соруулары дагы аябай кең экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мындай какканды түшүнөт экен, а? Тизгинди каксаң. Бу да ток ток деген, ака, бу да. Кечири. Мына аябай жеңил экен, туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, өзүңүздөр күбө бериңиздер. Тай болсо ушунчалык болор, өспүрүм болсо. Басыгыны дагы мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, өзүнүн алып жүрүштөрүнү. Мындай башыны көтөрүп, башын таштабай жүрөт. Калыбек, токтотчу, эми мүчөлөрүн дагы бир жакындан тартайлычы. Жаныбар кашкасы дагы сүрөт экен. Кашкасы дагы сүрөт. Бою канча чыгат эми? Бою 65, Расул ака. 65. Көрүнүп өтөт боючу. Енді өлчөп Мына алып. Аркаларынан, мына пайларына, пайчаларын эме тартып коеюн, жамбаштарыны. Үстүлөрү бөлүнүп калыптыр. Жаныбар 65кө өлчөп алат. Породасы кандай болду? Породасы Россия, ака. Орустун жылкысы. Каймана атын кандай деп койдуң? Атилла деп койдум, ака. Каймана аты Атилла. Кудай кааласа, келечектеги Атилла. Жебичине жооп бересиң? Жебичи, ден соолугу жакшы. Тээп тиштебейби? Азыр жаш бала минсе болобу ушу турушта? Энчиге балама алып берем дегендер баласын алып берсе болобу? Оозу элпек, ака. Оозу да элпек. Ооба. Мына эмеси жок экен, а? Бурганды түшүнүп, каксаң кетип, Ооба. мындай чапканыңда жеңил нерсе экен. Өтө тез, ака. Өзү мындай эме көрү Өтө мындай тез. чоң көрүнгөнү мененчи. Өтө тез. Бир дагы бир ошол жака наракка бастырып айдап койсоң, бир жеңилдигин көрөлүчү дагы. Кайталоо кылып койчу. Мына тездигин көрүп турасыздар. Атилла кайман атындагы эми полторашка деди, кунан деп кое береличи. 2 жаш болсо дагы. Басыгын көрүңүздөрчү, өзүңүздөр баа бериңиздерчи туугандарына. Бурабай, бурабай, бурабай эле, жөн эле бастырчы, өзүң бурап бастырып атат окшойсуң. Калыбек, эми Атилланы токтот. Атилланы токтотчу. Баасын айтчы, Атилланын баасын канча коесуң эми? Атилланын баасын 5000 доллар коем, Расул ака. 5000 доллар. Буну 10 десем деле жарашат. Бирок мына сата турган кылып эле, сурай турган кылып, мен кечинде наркы нерсе бар экен. Мындай өтө жакшы немеге алдым. Жакшы акчага келдиби? Жакшы акчага келди. Азыр базарды көрсөңүз, бул Демек, жакшы нерсе арзан эмес. 5000 доллар коесуң баасына. 5000 доллар коет, сурайт экен. Кудай кааласа, өзү сүйлөшүүлөр болот. Номерлериңди айтып өтсөң эми. 550. +996 550 менен 22. 22. 02 65. 02 65 номерине байланышасыздар. Калыбек, соодага береке берсин анда. Мына, саламатта калыңыздар. Атилланы колдон чыгарбаңыздар, туугандар.